Зыяндуу мүнөздөгү өзгөрүүлөр аныкталды. Бул этапта радикалдуу дарылоо жөнүндө айтыш кыйын. Бүтпөгөн иштериңиз болсо, бүтүрүп, туугандарыңыз менен коштошуп алыңыз. Канча убактым бар? Жарым жыл. Жертве отрезали язык. Бул дагы сиздин таанышыңыз беле? Эми 10 күндүн ичинде төрт жертва, төртөө тең сиздин жакын тааныштарыңыз. This ain't gonna work for me. This wouldn't be sufficient enough. Ошондо сен мени күнөөлөп атасыңбы? Жок, күмөн санап атам. Reason speaking with me. Кеч болсо да, кечирим сурап коеюн деп келдим. 20 жашта секел кыз көрүнүп атам көзүңө. Баламды билейин дегем. Кайсы балаң? Сага кереги жок баланын мага да кереги жок. Мен аны ошондо эле аборт кылдырып салгам. Силер мени ууру деп соттогонсуңар, эсиңердеби? Ошондо сен мени жөн жерден подстава кылган. Bitch on me. Pick me up. Минимум 20 жылга соттолосуң, эй, минимум 20 жыл. Кечиресиз, жолдош подполковник, бирок сиздин методдоруңуз мыйзам талабына жооп бербейт. I don't get to Бир түндө менин жашоомду талкалап кеткенсиң, э! Же эмне, жумушка ушундай мамиле кыласың? Сен дело ны жабышың керекпи? Дело ны жабыш приоритет эмес, жолдош подполковник. Кылмышты башка эле бирөөнүн мойнуна илип коюп, статистикага иштөө туура эмес. Сен кимсиң? Сен эмне, кудайсыңбы, бирөөнүн өмүрүн чечкендей? Алло. Апа.